Гүлайым Чомуева 2017 жылы дача суу кырсыгынан каза болгон кызынын жана анын үй бүлөсүнүн сүрөттөрүн издеп жатат. Ошодон алып эле карай берчүмүн. Шал салган. Чомуеванын туң кызы күйөөсү менен алардын 3 баласы бир күндө көз жумган. 16-январда дача сууга учак кулабаганда бул үй бүлөнүн катары дагы толукталмак. Маркум Кундуз Чомуева кош бойлуу эле. Ал бир айдан кийин көз жармак. Эненин курсагындагы балага Жанарбек деген ысым ыйгарылып, жерге берилди. Бир үй бүлөнүн 6 мүчөсүн, алардан башка 34 адамды ак кепинге ороогон дача суу кырсыгына быйыл 4 жыл болду. Билбейм, өзүм билбейм, машина менен бир жака кеткенбиз. Баары эле туура эле морг барыппыз да көрсө. Балдарым бүткөн экен, самолет ушуп туруп кеткен экен. Моргко барыппыз, моргко барганды эле билбейм, билип-билбей өзүбүздү билип-билбей ошентип моргко барыппыз. Бирден дары берди, ошону ичип эле отурсак. Бир кыз эле жолдошум бир жактан кыйкырып калды, күлөй деп эле мынтип карасам эле. Мындай-мындай эле түйүндөрдү алып келатыптыр, тачка менен сүдүрөп эле. Көрсө ошо биздин балдар экен. Чомуеванын айтымында анын күйөө баласы Осмонов Санжарбектин сөөгү оозгу бөлмөдөн табылган. Ал 9 жаштагы кызы аянаны кучактаган бойдон жан берген. Маркум кызын эшикке көтөрүп чыкканга жетишпей калган деп божомолдоп жатышат. Атанын кучагында көз жумган аяна 9 жашта, анын бир тууганы Айболот 11, Анарбек болсо 2 жашта болчу. Кызмасам, кызмы тааныбадым, көрбөдүм деле этек жагынан ач болгон экен. Ичиндеги баласы жакшынакай экен, эштек болготтур, ушул кусагында туруптур. Ошону көргөндөн өзүм билбейм, андан кийин көрсөтпөй коюшту, киргизбей коюшту кыргыз үйгө деле. Москвадан угуп келип, келсек ошого келдик анан. Ошону менен 6 баласыдан ажырап отуруп калдык. Дача сууга учак кулаган 16-январда Гүлайым Чомуева жолдошу менен Орусияда иштеп жүргөн. Алар Кыргызстанга кызы көз жаргандан кийин келип, бул жакта биротоло калышмак. Мен деле кызым деле эмне 35 жашта күйөө болом? Эмнени көрдү? 32'де кызым эмнени көрдү? Эчтекени көрбөй кетишти да. Балдарын айтпайсың, балдарын чыркырашпайсыңар. Экинчи класста окуган кызымчы. Качан келесиз, качан келесиз тайне деп чалышат эле ошондой. Жаңы жылда келесиз деп күтүшүп. Февралга чейин барабыз. Мамаң төрөгөндө барабыз десек, мамам төрөт келесиз деп ушундай күтүшөт эле байкуштар. Күткөнүн көрбөй калдык да. Ошондой экен да. Жылы 16-январда Гонконг Бишкек Стамбул багытында баратып, Манас аба бекетинин жанындагы дача суу конушунда таңгамал кулаган учак 39 кишинин анын ичинде балдарынын өмүрүн алган. Алардын төртөө экипаждын мүчөсү болгон. Окуя таңкы 7'де катталгандыктан кырсыктын курмандыктары уктап жаткан жеринен үзүлгөн. Күйөөлөрдүн айтымында учак кулаган күнү дача суу айылын туман каптап 10 метрден ары көрүнбөй турган. Аябай туман болуп келип, дөңгөлөгү мынага тийгенде мынау заборлорду алып кулап калган. Кулап калган. Мынау заборду кийин тургузду. Ушу боюнча мына, ушу боюнча муяктан отуруп мынау бактарды кесип кеткен бүт. Мынау бактарды. Көрдүңбү? Ушу бактарды кесип, анан барып эң башына барып токтогон. Дача сууга ажал алып келген Боинг 747 учагынын салмагы 180 тоннадан ашат. Мындан тышкары аба кемесинде 85 тоннадай жүк болгону расмий айтылган. Айылдын аэропорт тарабына кулаган Боинг 747 алдынан чыккан турак жайларды кыйратып отуруп, дача суунун аркы башына барып токтогон. Келген мынагу жаңы курулуп калды, мына жокпочу. Туалет этиги мына бактын түштүшүндөчү, мына забор менен бактын ортосунда. Анан кийин бир маалда эле катырк кутурду эле кирип келип атты да. Кирип келип атты эле оң канаттын жарымы жок, жарымынан көбү эле жок да. И сол саси жок, баллон дөңгөлөк. Учуп жаңылып эле кирип келе, асты бүтүнчө күлдөп элечи. Кирип келип атты эле бир маалда эле биринчи таң алдым, ойлонгон деле жокмун да эмне мындай өмүрү көрбөгөнсүң да. Качып обратно кашымдан келинчегим лестницадан түшүп келаткан. Качып туруп эле чуркап калып кирип эле эки кызым келинчегим кучактап жатып калдым. Азизбек келинчеги жана эки кызы менен бир ажалдан калды. Учак ал жашаган үйдүн жанына кулап, кошуналарына ажал алып келди.
Ал кырсыктан кийин бул уйдан көчүп кеткен, азыр айылдын аркы башында жашап жатат. Нурлан деген байке аман аман деп кыкырып аманды издеп жүргөн экен да, ич кийим чең жытык ар жерде тытылган болупчу. Анан кийин аманды көргөзүп аткан жеринен уже элдер чогуло баштадык уже. Көргөзүп аткан жеринен кызы менен баласын алып чыкканбыз да, экөө окуну бир-бирин үстүнө минип калыптыр да. Мына жерде деп ошол жерден аман таптаза болуп плет менен жабылып калыптыр, бирок эчтеке болбоптур да. А балки балдар чаң кир болуп калган да. Плет жабылып калган мойдон, ошол мойдон кровать жаткан жеринде эле чимес тазында. Аман плетти ачсак таптаза мойдон алып чыктык да, уже бала уже качып болуп калган да. Азизбек Кахаров айтып жаткан Аман Курманбеков 19 жашта болгон. Бул үйдө Амандан тышкары 2 жаштагы Жылдыз жана бир күн мурун 15 январда бешке чыккан Эрзат дагы көз жумган. Дача судагы кырсыктан каза болгондордун жакындары бул окуядан аман калгандар айылдан алыс көчүп кетишти. Калган тургундар жай турмушун улантып жатышат. 4 жыл мурдагы кырсык андагы өкмөттүн убадалары акырындык менен унутулуп бара жатат. Бирок үйлөргө жакын учкан самолеттор дачасы үчүн коркунучтуу экенин түшүнүп турушат. Бүт эле жөнөкөй адамдар. Кыргызстандын 7 дубанынан келип көчүп келгендер. Ушак эл тирлик кылсак деп кирип отуруп ташып калган, колунда мындай өтө деле бай эмес жөнөкөй эле адамдар да. Мисалы участок бергенде, участок жер берсе, бул байкуштар барып алып, кайрадан үй салып, кайрадан тургузуп, кайра ошол көчүп барганга ошо жетеби? Кайрадан да канча расход мисалы? Ушул кетирген расходторун төлөп бербейт өкмөт. Жер гана бериши мүмкүн. Ага эч ким макул болбойт. Учак кулаганда эл суу ичкен түтүктөрдө талкууланып 6 миллион сом чыгым келтирилген эсептелген. Кырсыктан кийин акча бөлүнөрү убадаланганы менен айылдыктар бир тыйын албаганын билдиришти. Ушул баягы өзүбүздүн эмебиз менен күчүбүз менен салганбыз. Элдердин жардамы менен ким колунан келген материалдарын алып берген. Айыл тургундары коронавирус пандемиясы маалында аябай кыйналышты. Вируска байланыштуу кырдаал турукташкандан кийин каражат чогултуп ФАПтын курулушун башташкан. Айылдын статусу жок болгондуктан аны ишке бере албай жатышат. Бүт жөнөкөй карапайым адамдар, инвалидтер бар, пенсионерлер бар. Мына ушуну открытиясын кылганбыз еще. Наапаловка айыл өкмөт келген. Мына эми ачабыз деп туруп антип документ тартылыш болду. Уже 6 айдан өтүп жатат. Жок, эч кандай неме жок. Канча адамдар ооруп келди, мен үйүмө чейин барышты. Ой, тигин иштетпейсиңерби? Бирөө жанымды койбойсуңар деп. Эми документи даяр болбосо муну тем более бул медицинский нерсе, жооптуу нерсе да бул. Кудай сактасын бир туура эмес бир неме болуп кала турган болсо баракетке калабыз. Только уруксат менен. Жергиликтүү тургундар азыркы учурда дача сууга статус берүүнү талап кылып башташты. Анткени турак жайларга тиешелүү документ ыйгарылса, анда социалдык көйгөйлөр чечилмек. Кооптуу аймакта жайгашкан тургундар көчүп кетүүнү эмнеге ойлонушпайт? Анткени буга өздөрүнүн жана мамлекеттин дагы дарамети жетпей турганын айтып жатышат. Айыл тургундарынын айтымында дачасы жылына бир жолу 16 январда эскерилет. Журналисттер да ушул күнү көп келет. Дача суулуктардын келген кишиге узаткан жалгыз суроосу бар. Кандуу жүк кимдики? Азырынча бул суроого эч ким жооп бере элек. Айбек Бийбосунов, Бектур Стамкулов, Азаттык, Бишкек.